Биринчи курска барганда ошол жерден аябай катуу берилип кеттим тилгечи. Чынара Кадыровна деген мугалим бар эле бизде, аябай строгий болчу. Эми ал кезде биз курсант элек да. Ошол мезгилде ошол Чынара Кадыровна старший капитан болчу. Ошол языктер, тил боюнча сабак берсе, бирок кыйналган деле жокмун. Мындай үйрөнүш боюнча, мындай сүйлөгөн боюнча, жазган боюнча мындай эле кыйналган эле жокмун. Сабактарымда дайыма эле жооп берет элем да. Мындай акыркы бүткөндө «Алиев» деди эле. Анан «Мен» десем, анан «Туруңузчу» деди. Анан турдум. «Экзаменди кыргыз тили боюнча сиз бошсуз» деди. Анан эми биздин взводдо башка улуттагы эмелер бар эле, орустар бар эле, азербайжандар бар эле. Баары менен чыгып кетти, автомат менен чыгып кетти.